Болсо кыз баланыкы 3 жаштан 10 жашка чейинкилер, булар 110 сомдон оптом ценасы. А булар байламайлар уже кыз балдардыкы 65 сомдон, 65 сом. И мынау снежок, бубон бар, Россия, булар российский, беш расцветка бар. И ичи хб мынандай, ичи хб, булар 150 сомдон. А беретка тоже Россия, булар мына күздүк варианты, 110 сом, бул дагы 110, 110. Мыналарды дагы айтып кетсеңиз, мыналарды. Булар 65тен байламай, 65. И мына мальчиковый хблар, булар болсо 75тен. И мынау жанагы эмеге мына береткалар калыңы зимний 180 сом, 180. И мыналардыкы, булар уже калыңдары 150 сом, жукалары 110 сом, мынау 110 сом. А мынау уже үстүдөгүлөрү флис, калыңдары, булар 130 сомдон, 130 сом. А зимний варианттары уже бобон, чоң бобон менен, булар 200 сом полный, мынау наркы беттегилер, үстүдөгү. 200, э? 200дөн. Мальчиковый бобондор 110 сомдон, полный Россия, 110 сом. Жети сегиз модели бар, 110 сом. Бул жакта Мыналарды дагы айтсаңыз. Кайсыл? Булар 150 сом, 110 сом. Мынау флис, бул жагы одинарный флис, одинарный. Мыналарды дагы айтып кетиңиз. Булар конверт фасондор, булар 150 сомдон. А ошонун мындай немеси бар, однотонныйлары, булар 110 сом. Мына мальчиковый жагы. Азыр сүйлөшө бериңиз. Алло. Азыр көйнөктөрдү эле чачып берип калдым. Чачып бербей, азыр ошол неме болуп неме. Оптовый ценасы? Оптовый ценасы 110 сом ошо. Пачкада канча болот? Пачкада беш штук. Беш штук, э? Экинчи ряд. Экинчи ряд 110 сом. Баардыгы эле? Баары бизде. Үчүнчү ряд. Үчүнчү ряд ошо конверт фасону 150 сом. 150 сом экен булар. 100 сомдон. Баардыгыбы? Жок, мынау снежок 150 сом, анан ошол. 150бү? Снежок 150 сом. Булар? Булардын баары 100 сом. Спорт шапкалар канча? Спорт 100 сом. 100. Мындай спортивный шапкалар бар, булар 50 сом. Мыналарчы? Булар 80 сом. Баардыгыбы? Мынау 80 сом. 80 сом экен. Оптовый ценасы? Оптовый ценасы. Булар? Булар 60 сом. 60 сом. Кепкалар канча? 130 сом. Кепкалар 130 сом экен. Бул шапкалар канча? 80 сом. 80 сом. Мына дагы 80би? Жок, ал кымбат ал. Канча? Булар 220. Ушуну көрсөтүңүзчү. Булар Россиябы? Россия, Россия. Бирде кийип көрсөтөйүн сизге. Булар производство Россия. Мынакей. 220. 220, производство Россия. Карасын да кийгилечи. И карасы бар. Мына. Размер без размер, уже любой размерге боло берет, размери жок. И расцветка көп, где то бир 10 расцветкасы бар. Модель аябай жакшы, булар жакшы модель. Мынау эң ходовой, жакшы модельдер ушулар. Немеси аябай жакшы, ушул жакшы. Мынау Айхан, без отворот, отвороту менен да бар ушулар, полный. Кайсы отвороту менен? Ошо жанындагылар. Мыналарбы? И мына конверт, мына модели да жакшы, мынакей. Ары караң. Модели жакшы. Жакшы экен. Аябай жакшы. Россиябы бул дагы? Полный Россия. Пока Кытай товарыбыз келе элек, азырынча баары Россия. Эмеси аябай жакшы. И мына отворот, мыналар дагы аябай жакшы, 110 сом. 110. Где то бир неделя, 10 күндөн кийин дагы товарлар келет. Мына кепкалар канча болуп атат? Кепка, мына кепкаларды дагы кийип көрсөтпөйсүзбү? Могу канча ушул кепкалар? Бул кепкалар 130 сом. 130. Булар неме да, фасон аябай жакшы, жарашыгы жакшы турат. Жараш. Эмеси сонун турат, размер бар. Мына жука кепкалар канча болуп атат? Жука кепкалар 110 сом. 110. 110 сом. 110 сом, жакшы. Силер жибересиңерби заказ алып? Полный Жалал Абад, Салават, полный жиберебиз да. Кыргызстандын баардык региондоруна, түндүккө дагы? Полный жиберебиз, кайсы жактан заказ келсе, ошол жактан жиберебиз. Сумга кандай болуп атат? Мисалы, сумду дагы сурап атышат да менен, сумга дагы айтыңыз деп. Сумга да соода кыла. Мисалы, мына биздин кыргыз 100 сом канча сумга? 100 сом азыр 13 500. 13 500 сумбу? Теңгеге дагы болобу же? Теңге жок. Жок, а теңгеге? Теңге доллар боюнча келет. Кимди? Ушундай бизде товарлар Россиядан алдырабыз. Основной мына зимний сезонго Россиядан товарлар. Полный Россия, Москвадан өзүбүз алып келебиз. Заказга берип иштейбиз, өзүбүз тиктиребиз. Цена минимальный цена. Если мешок боло турган болсо, дагы цена бир 5-10 сомдон арзандатабыз. Кытай тоже бар. Кытайдан да келет. Ошо жакында выбор көп келет. Кытай дагы бар. Баары бар. Новорожденныйдан баштап чоң кишилерге чейин бар. Баардык ассортимент бар. Байланышсаңыздар Тандоолор болот. чоң экен, бул жерде. Выбор бар. И скоро, где то бир через неделя еще товар, жаңы товарлар келет, новинка товарлар. Ошо. И ушул тартып аткан блогер эже, сизге да чоң рахмат, иштериңизге ийгилик. Рахмат. Ушул эже менен байланышып, эже аркылуу дагы заказ кылсаңыздар болот. Номеримди описанияга калтырып кетем. Бул баланын да номерин жазып калтырам. Урматтуу туугандар, саламатта калыңыздар, каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Эмки видеого чейин сак саламатта калыңыздар.